Иш чаранын катышуучулары, мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бүгүн жакшы саамалык болуп турат. Мына ушул Чүй регионунун мына Көчмөн Сити турак жайынын курулушунун астында турабыз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, урматтуу жыйындын катышуучулары, биздин декабрь айында урматтуу президентибиз мына ушул жерге келип, ушул элдин кайрылуусунун негизинде мына ушул ортодогу элдер менен чыр болуп аткан жердин маселесин чечүү боюнча урматтуу президентибиз бизге тапшырма коюп, мына бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп тургандай, мамлекеттик ипотекалык компания толугу менен көзөмөлгө алып, мына бүгүн курулуш иштери жанданып, иш башталды. Республика боюнча бүгүнкү күндө 43 000ге жакын батирлер салынып атат. Бул жер Көчмөн Сити, өзүңүздөр билесиздер, жеке компания алып, андан кийин акча каражаты жоктугуна байланыштуу бул жерде 712ге жакын дольщиктер ызы чуу кылып чыкканына байланыштуу мына бул жер мамлекеттик ипотекалык компанияга өтүп, мына азыр курулуш иштери башталып турат. Урматтуу жарандар, бүгүнкү Чүй областындагы Күнтүү айыл өкмөтүнө караштуу жеринде Көчмөн Сити комплексинин мамлекеттик ипотекалык компаниясы үйлөрү курулуп жатат. Бүгүнкү мезгил кутуча салуу иш чарасы өтүп жатат. Баардыгы биригип 8000ден ашуу батир курулуп жатат. Өзүнүн тийиштүү мектеп, бала бакчалар, унаа токтотуучу жайлар, жашыл зоналар, коммерческий объектилер каралган бул жерде.